кадрлары элге өтүмдүү болуп келе жатат. Андан дагы саны боюнча дагы Бектин алдына азыр эч ким чыга элек. Илгери Шералиев айтып калчу, бизде бир режиссерубуз айтты эле: «Ай, Шеке», ал кишинин бир буту аксак эмес беле, балдак менен жүрчү. Анан: «Шеке, сен 600 ыр, 600 добон, 600 ыр деп чыгып атат, сенин бутуң соо болгондо мынча ыр жазмак эмессиң, ойноп басып кетип калмаксың», — деп айтты эле да. Анысы кандай, бутуң, ден соолугуң аман эсен эле, соо эле болсун. Сен ойнобой, ойносоң, эми ойноп аткандырсың, билбейм аны, бирок обондорду да чыгарганга успеть этип атасың да. Сен ушунчалык баарына жетишип атасың да. Мен болсо жүрөм ушу жегең менен, эчтекеге жетише албайм. Анан Кудайым сага өмүрүңдү узун кылсын, ден соолугуңду чың кылсын, эч нерседен кем болбо, эч качан обондоруң бөксөлбөсүн, кайра кайра күчөсүн. Кыргыз эли, Бекти сыйлап алалы, Бектин ырларын угуп алып калалы. Бек аны эч жака алып кетпейт. Бек бизге таштап кетет, элге, бизге деп мен да кошо калчудай болуп атпаймынбы. Өмүрүң узун болсун, көп жаша, Бекбай, аман бол, мен сени жакшы көрөм. Супер Бобул, республикабыздын эл артисти Күмөндөр Камылов агабыз.